Нарын мен үчүн сүйүктүү жана өзгөчө шаар. Бизде суук болгондугуна карабастан, бакчада биз досторубуз менен жолугушканды жана таза аба менен дем алып, эс алганды жактырабыз. Бул коомдук сейил багы Ага Хан өнүктүрүү уюмунун жардамы менен ачылып, бул жерге шаардын баардык тургундары келип, эс алып кетсе болот. Бакча 2016-жылы ачылган. Бат эле жаш үй бүлөлөр, жаштар менен балдар үчүн сүйүктүү жай болуп калды. Мен бул жака тез тез келип турамын. Бул жерде ар кандай курактагы адамдар үчүн атайын аянтчалар бар. Эртең мененден тартып кечке чейин оюн аянтчаларында ойноп жүргөн балдарды көрүүгө болот. Сейил бак өзгөчө жаштар арасында популярдуу. Улгайган адамдар бул жерге сейилдегени жана машыгуу үчүн атайын аянтчаны колдонот. Чынында эле бул сейил бак биздин шаарга жана анын тургундарынын жашоосуна оң таасирин тийгизгени көрүнүп турат. Ушундай долбоорлор дагы көп болуп, Нарын шаарыбыз мындан ары дагы өнүгүп өсө берээрине ишенемин.